Ушундай жумуш кыйын, силер ким даяр болсо гана келгиле деп, бүт информацияны алдын ала берип атат. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Сиздерге Англиядан жалындуу салам. Көпчүлүктүн суроосу боюнча Англияга кандай келсек болот, ошол суроолорго жооп берели деп чечтик. Бүгүн бир аз болсо да кичинекей информация берип. Англияга келүүнүн жолдору өтө көп. Бул жерде сайттар бар. Hello, салам, Кыргызстан. Ушундай анан Fruitful Jobs. Hello, how are you? Good morning. Бул жерде өзүбүздүн темага кайталы, суроолор боюнча айта кетсек, Fruitful Jobs, Agri HR, Agri Recruitment. Биз видеонун астына болбосо бул жака коюп коем бүт ссылкаларны, кирип тапшырып келсеңиздер болот. Келип акысыз. Мисалы, Agri HR KGни эле айтып кетели. Биз Кыргызстандагы официалдуу иштеп жаткан, ал болсо Agri HR болсо, сайты кээ бир өзүнүн бир определенный убактысында ачылат. Ошол ачылган убакытта сиздер кирип регистрация жасап коесуздар. Ал 12 пункттан турат. 12-пунктта паспорт, анан медсправка, анан несудимость керек, үчөө нерсе керек. Ошол нерселерди тиркеп коесуздар. Ал жерден өткөндөн кийин сиздерге телефонуңуздарга, Gmail адресиңиздерге СМС келет. Сиздер өтсөңүздөр, мынчанчы күнү ушундай онлайн чалабыз дейт. Сиздерге WhatsAppтан чалат. WhatsAppтан чалгандан кийин очный собеседованияга чакырат Бишкекке. Ошол жерге барып, сиздер ал жерден өтсөңүздөр, CoS номер күтөсүздөр, достор. CoS номер убактысы ар кандай болуп калат. Кээде кээ бирөөнө эрте келет, кээ бирөөнө кеч келет. CoS номер келгенден кийин ошол CoS номерди көтөрүп, анкета толтурасыздар. Жанагы Алматы визовый центрге интернет аркылуу эле очередь алып кирсеңиздер болот. Анан Алматыга барып, сиздерге визаны 3 күндө бериши мүмкүн, бир жумада бериши мүмкүн. Ал мындай, ал жерде визовый центрдин эмесине жараша болот, жумушуна жараша болот. Бизде кээ бир кишилер болгон, 3 күндө алган кишилер болгон визаны. Башка Fruitful Jobs, башкалар деле, алар алардан кичине айырмаланат. Ал жака да кирип тапшырып эме кылсаңыздар болот. Англияга келиңиздер, достор. Бул жакта жумуш жеңил, бүт эле техника кылат. Анан поляда деген жумуштар бар. Эми ар бир нерсенин өзүнүн оң жагы бар, терс жагы бар. Мисалы, терс жагы: бул жакта жаан көп жаайт, өзүңүздөр көргөндөй. Ошол жаанга даяр болуп келиңиздер. Бул жакта жөнөткөн Agri HR KGде деле Айгүл эжелер бүт айтып атат, ушундай жумуш кыйын, силер ким даяр болсо гана келгиле деп, бүт информацияны алдын ала берип атат, зордоп жөнөтпөйт. Анан жанагындай акчага толтуруп берем деген адамдарга ишенбегиле такыр. Биздин каналга катталып, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар.